Ölüm bayağı aytkan jeri uşul. Биздин Замирбек Саевичтин идеясын колдоп акимибиз. 14 айлык мекеме ишкананын жетекчилери ушул жерде демөөрчү болуп, мына ёлка өзү эле ёлканын өзү 18 миң, жасалгасын 25 миң жасап берди. Тиякта да бирөөсү бар. 2 ёлкабыз. Оформление 25 миң. Анан ар бир айылга ушундай стеланы орнотуу, айылдын кире беришиндеги жазууларды жаңылоо деп быйыл жазда биздин жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын башчысы Замирбек Сариевич буйрук чыгарып, ушундай иш-чараны өткөргүлө. Быйылга жергиликтүү бюджеттен болобу, демөөрчү болобу, кандай жол менен болсо дагы ушул чыгармачылык менен оңдогула деп ошол идеясы менен анан биз демөөрчүлөрдү издеп бул жерде Бишкектен, мына жерде байкасаңыздар, Бишкектик тургундардан айылыбызга белек деп жаздырып койдум. Бишкектик тургундарыбызга барып, ушул биздин айылыбыз бардыгына шаарда жүрөсүңөр, Кудайга шүгүрсүңөр, бир нерсе кылып бергиле деп ушул Бишкектик тургундарга ушул жерди жасаттык. Анан жергиликтүү бюджеттен мына арчаны алдык, бизден арчаны гана алдык. Анан жарыктандыруусун анча мынча жардам бердик. Калгандын бардыгы 950 миң сом. Жалпы 1 миллион сомго жакыны ошол демөөрчүлөрдүн эсебинен курулду. Анан мынау быйыл бир жылда эле баягы Аяз ата, Аяз кыз болот, мен бир башкачараак кылайын деп Мааникенден өзүм алып келип, колуман келишинче жасадым. Анан эми силерден анча мынча претензия болсо айтсаңыздар оңдоп коебуз. Эми жылга чейин татасата. Ушубай тонбойт, курсак ачпайт дегендей. Анан ушул быйылкы өлкөнү санариптештирүү жана аймактарды өнүктүрүү жылына карата Кудай кааласа айылыбызда бардык иштер болуп атат. Хуш келипсиздер. Мына 3D'ны колубуздан келишинче өзүбүз чыгармачылык менен жасадык. Кандай болгонун билбейм. Бизге бүгүн могу жаңы жылыңыздар менен деп жазайын деп эртең субботник кылып аппарат кызматкерлери менен чогуу жасайлы деп аттык эле. Бүгүн ушундай болуп калды. Эми Кудай кааласа рахмат.
райондун мамлекеттик администрациясы ошо жыл башынан ушундай элге жакшы тартуулаган экен. Жаңы жылды жакшына тосуп, эски жылды жакшы узаталы деп абдан бизге жакты. Ар бир мекеме ушуга бар жоо биргеликте салым кошуп, анан ушу иш-чарага катышканда биз абдан ыраазы болдук. Анан бул эми жалпы бирөө жасаса жалпы элибизге пайда да бул. Анан эми муну көрүп аткан себеп ушу центральный жол болгондон мамлекеттик жол. Туугандарга да ушу жолдон өтүп кетет, көрүп кетсе абдан жакшы да муну. Бул кыргыз элинин бир жагынан жолдун боюнда ушуну көрсөтүп турсак, анан мекеме уюмдун чыгармачылыгы ар бир мекеменин ушундай жарыктандырууну мынандай жаңы жылды тосуп алган абдан жакшы. Ал эми мекеме уюмдун чыгармачылыгы да элге кылган кызматы деп түшүнүш керек да. Мында ушундай бир элди ушундай бир эс ала турган мындай жарыктандырууну көрсө эл да эс алат. Бар жок көчөлөрүндө жарыктандырганбыз, айыл өкмөттөрүнүн бар жоонда жарыктандырылган Карабал районунда. Биз мына бир гана Алай районундагы биз мына жаңы жылга даярдыгыбыз гана жок да. Мындай толук эми баштап атабыз. Биз мындан үйрөнө турган жер болуп калды дейбиз. Анан түнкү жарык биздин райондун бар жок көчөлөрүндө, айылдарда бар жок бар. Бүгүнкү көчмө жыйын Алай районунун борборунда Гүлчай айылында болуп жатат. Азыр эле биз бир Будал деген айылын көрүп келдик, шаардын кире бериштерин көрүп келдик. Чындыгында мен 2 жыл мурун келген болчумун Алайга. Бир кыйла өзгөрүүлөр бар экен, жакшы аракеттерди кылышыптыр. Албетте бул бир эле Алай эмес, Кыргызстандын баардык шаарлары, баардык айылдары ушундай жарыктандыруу болуш керек да. Эми жарыктандыруу менен биз негизиле биз жарандарыбызга ыңгайлуу шарттарды, түнкү жүрүүдөгү ыңгайлуу шарттарды түзөбүз, кылмыштуулуктун алдын алуулар болот. Эң негизгиси ошо биз жарандарыбыз кечинде эсип, түнкүсүн өздөрүнүн ээн эркин коопсуз алып жүргөнгө шарт түзүлөт. Албетте Ноокат шаарында дагы бул жарыктандыруу атайын мекеме ачканбыз, 2 жылдан бери иштеп жатат. Ушул өзүбүздүн шаардын негизги көчөлөрүнүн баардык көчөлөрүнүн мына ушул 2019 жылга жарыктандырып бүттүк. Буюрса дагы кошумча иштерди жасашыбыз керек. Азыр бул жерден да Алайдын ушу Гүлчай айылында сиздер менен кошо биргеликте көрүп чыктык. Бир кыйла ушул тажрыйба алсак болот. Бул деги эле ушул жаңы жылдын алдынан бул жакшы семинар болду деп ойлойм. Жарыктандыруу боюнча чынында биз Чоң районунун Кашкас айыл өкмөтүнө азыркы күндө бизде 70% Кашкас айыл өкмөтүндө аткарылды. Основной бул жерде да бизде да демеушүлөр тарабынан уюштурулуп көчөлөргө жарыктандыруулар коюлган. Ошондой болсо чындыгында жарыктандыруу азыр бизде Алай районунда дагы семинар иш-чарасы өткөрүлүп атат. Азыр көрдүк, опыт алмашуу иш-чарасында чындыгында өтө жакшы уюштурулуптур. Аслында бул жерде көбүнчө иш-чаралар демеушүлөр тарабынан болуптур. Ошондой болсо да бул жерде Алайдын акими ошонун колдоосу менен көптөгөн нерселер азыр көрүп өттүк. Өзүңөр да күбө болдуңуздар. Чындыгында биздин да ошол айылдарыбыз Кудай кааласа ушундай деңгээлде жеткирилет. Демеушүлөр менен барып дагы баарлашып Кудай кааласа 100%га жеткиребиз да жарыктандыруу.